Азыр кітапта көпчілік жаштардың ермегін айланған компьютерді ойындарменен телефондың баш тартып, уақытсын гите оқуменен өткіргіндір жоқ емес. Тимур Хасанов бұға чейін түні күні компьютерді клубтардан чықпай жүрсі, емі кітапханаға келіп, мұрдаға қарағанда қиыла аңсезімі өзгіргіндігін айтады. Мне посоветовал сюда походить, потому что я был слишком зависим от компьютерных игр. Мені бұл кітапханаға досым алып келді. Аға чейін компьютердік ойындарға абдан алақсып кетіп, башқаға уақыт таппай қалған болчымын. Азыр демалыш сайын бұл жаққа келіп тұрам. Шарттары абдан жақсы. Интернеттен іздеген нәрсені бұл жақтан тапсақ болады. Қоғымды қайрадан китеп оқу маданияты жайыла бастады. Республикалық балдар китепханасына күн сайын 700-дей оқырман келеді. Алардың көпшілігі студенттер жана кенже кластың оқушылары. Заман талабына жараша, азыр китептерден 20% электрондық базаға кіргізілді. Жақсы китептерді арғандай бір досуговый деп қоямыз, ошондой бір іс-шараларды өткөргөндө балдарда қызығып келишет екен. Эми біз арғандай бір долбоорлор менен да иштейбиз. Ушел начиная мейкерспейс лаборатория, Валдиганджана робототехника воинча, компьютерное программирование, компьютерное моделирование, депот. Ушел той нерселер менен без азрештету атавыз балдарды. Балдар үчүн китеп окуу менен бирге бир нече тил үйрөнүү, ойлоп табуу жана кол өнөрчүлүк багытындагы иримдер бекер өткөрүлөт. Китеп окубай калдык деп атабыз, дагы эмне деп атабыз? А ошол учурда мына президентибиз Садыр Нуроджо Жапаров өз чечими менен мындай экстренный өзүнүн жанагы президенттик фондунан тез арада мына азыр эртеңкини күтпөй, эмки күзүндө же 2 жылдан кийин баланча болот дегенди күтпөй, тез арада жөнөткүлө деген мына китепканаларды маданият министрлиги тарабынан мына азыркы учурда 27 китеп болуш керек. Ошончо бир тираж биздин негизги китепканаларга облустук, райондук жана борбордук чоң-чоң айылдагы китепканаларыбызга жөнөтүп турабыз. Эми китепкананын фонду дагы бир нече заманбап китептер менен толукталды. Президенттин атынан берилген 5 миллион сомдук китептер өлкөнүн бардык аймактарындагы окурмандарга жеткирилет. Дагы кандай эмелер жок, ушул китепканаларыңыздарга баардыңыздар барып, кезек-кезеги менен ушул бир канча эми кызыктуу китептер, алардын арасында мына албетте биз эң негизги бул эми чоң жаңылык жалпы эле китепкана биздин китепканалар үчүн эмес, жалпы ушул бизде мына агай да айтып бериши керек, сиз дагы айтасыз, ушул Манас Семетей Сейтектин жанагы 1958 жылдан бери басылбаган китептерди да биз да азыр ушул китепканаларга азыркы партияга кошуп атабыз. Мамлекет башчы китептердин биринчи партиясын сатып алууга президенттик фонддон атайын каражат бөлдү. Анда коомчулук кызыккан Шайлообек Дүйшеевдин агындылар китеби, Манас эпосунун жыйнактары, дүйнөлүк классикалык адабияттагы мыкты китептер жана кенже балдардын ой жүгүртүүсүн өнүктүрө турган бир нече китептердин топтому бар. Жер жерлерге жөнөтүп атабыз. Ал жерлерде жаштарды да чогултуп, коомчулукту чогултуп, айыл жергесинде, район жергесинде, область жергесинде китепканаларга келип, ушул жаңы китептерди окусун деп чакырып кетет элек. Алдыда мынакей 1 январдан баштап каникулдар башталат. Ошол учурларда ушул китептерди, эң актуалдуу китептерди бүгүнкү күндө биздин китепканалардан алууга мүмкүнчүлүктөрү болот. Келечекте китептерди басып чыгаргандарды колдоо программасы кайрадан жанданат. Эскерте кетсек, балдарга китеп тапшыруу президенттин инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндөгү жарлыктын негизинде ишке ашууда. Акыркы 30 жылдан бери республиканын аймактарындагы китепканаларга дээрлик көңүл бурулбай калган. Мындан улам 2022 жылдан баштап министрлик китепканаларга жаштарды, мектеп окуучуларын жана кенже балдарды алаксытуу үчүн кошумча заманбап иримдерди киргизип, ошондой эле жаштар борборлору менен бириктирип, балдарды китеп билимканасына үндөө аракетин жүргүзүүнү күчөтөт. Элиза Нурматова, Азамат Кадыр Токтоев, Алатоо 24.